Баяндалганын негизинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын 27- жана 125-беренелерин жетекчиликке алып, талкуулоонун жана добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча комитет төмөнкүдөй корутундуга келди. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Бүтүн Кыргызстан парламенттик фракциясынын сунушун четке кагуу сунушталсын. Рахмат. Аппарат, кошумча катууну ачыңыздар. Катоодон 84 депутат өттү. Комитеттин чечимин добушка коем. Урматтуу депутаттар, добуш бериңиздер. Макул 48, каршы 9, баары 57, катталды 84. Комитеттин чечими кабыл алынды.